Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн ордолуу Ош жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагында турабыз. Жапалактан өзүңүздөр көрүп турган бир келишкен аттын сындуусу, күчтүүсү сатылат экен. Дөөлөттөн Дөөлөт ар дайым жакшы аттар чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта кандай ат келди, маалыматына сиздер менен чогуу болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле аттын красавчиги сатууга чыкты. Эми мына өзүңүздөр жылоону көрүңүздөр аттын. Эл тараза, эл сынчы дейт, эл бааны берет. Дөөлөт, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, жакшыбы, ака? Ден соолук жакшыбы? Тынч, ака. Аттын күчтүүсү бир зору келип калыптыр буюрса. Келди, буюрса, зору келди. Эмне деген ат келди? Беладин деп койдум. Белладин деген ат чыгат. Мына Белладин деген кайман атындагы ат чыгат экен. Өзүңүздөр көрүңүздөр, эл тараза, эл сынчы, жылоо жин экен жаныбар. Мына, машалла, ат жылоо менен окшойт э жаныбар. Жаны оозунда аттын, ака. Оозунда жаны. Аттын жаны оозунда. Токтотчу, мындай мүчөлөрүн бир тартып алайлы узактан, жакындан. Бой десең бой, сын десең сынды бериптир, узун десең узун. Келген ат. Туяктары таза. Таяк, туяктары полный таза. Казыгы, туягы, кабактарын тартайлы. Аттын кабак башы бардыгы келген. Башка бой канча чыгат, породасы кандай? Бою таза 1.65, ака. 65ке өлчөп алат. 65ке өлчөп алат. Любойуна жооп берем. Бенладин деп койдуң. Бенладин. Кени башына же үчүнө жооп бересиң. Жооп берем, ака. Ат каердин аты болду? Ат өзгөнүн аты. Өзгөндүн аты Ат түбү. өзгөнүн аты. Бою канча чыгат дедің? Бою 1.65. 1.65. Нарака бастырчы, мына кабак неме чаткаяктарын тартайлы, мына көрүңүздөр. 1.65ке Бенладинни өлчөп аласыздар, туугандар. Өзгөндөн чыккан ат деп айтылды. Ат жеңил экен э жылоолору. Зор. Какканыңда кетип атат го жаныбар. Оозунда аттынчы. Красавчик экен жаныбар. Келген ат да. Сразу эле даяр экен. Мына мынакей. Буроолору да тез экен. Өтө тез атчы. Ат эми улакка чабылып, үйүрдө жүрүппү, жүрбөппү? Ат үйүрдө бир жыл жүрүптүр. Үйүрдө дагы жүргөн. Бирде бир жыл жүрүп, анан быйыл куугазык болуптур атчы. Кулун алам десе болот. Болот. Быйыл куугазык багылган ат. Куугазык багылган ат. Азыр данный время суу элек ат. Суту жакшы келе элек. Керек дагы. Сууту болот деген алган адам. Ооба, сууту болот, ака. 65ке өлчөп алат. 65ке өлчөп алат. Чалган адамга метр коюп өлчөп берем. Тени башына жебишине демек жооп бересиң. Жооп берем. Мына көрүңүздөр, туугандар. Ат качан келдим? Ат мага ушу келгенде бир 5-6 күн болду. 5-6 күн болду. Улагына гарантия деп алдым. Улагына гарантия деп келди. Гарантия менен сатылат. Сатылат. Возвраты менен, ака. Возвраты менен жаныбар. Возвраты менен болот. Анан өткөндө бир кандай деп ат чыгардың эле? Байтору деп чыгардым. Байтору, Байтору эмне болду? Тажикстанга кетти ол. Байтору Тажикстанга кетти. Ооба, клиенттин нааразы кой. Полный жабдык менен подарка кылып бердим. Ат жабдык подарка болдубу? Подаркасы менен жөнөттүм. Жабыктар. Жакшы сындуу ат экен. Эми жакшы баада чыгарып жүрөсүң, Дөөлөт. Канча коесуң мунун баасын? Бенладиндин баасына. Ушу сатыла турган эле. 4500 доллар. Канча? 4500. 4500. Кем болот? Кем болот. Сатыла турган баа. Болот, болот. Номерлерди айтып өтсөң эми. 0553. +996 553 менен 90 90 07 05. 07 05 номери менен байланышасыздар. Бенладинди көрдүңүздөр, туугандар. Экранда номерлер жазып калтырдык. Саламатта калыңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылсын.